Достор, Рахат Плюстан баштайбыз. Бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын. Доллар бир аз өсүптүр. Евро 101 сом 50 тыйын. Евро дагы өсүптүр, достор. Рубль 1 108, рубль дагы өсүптүр. Тенге 0,167 лире 2 сом. Караңыздар, достор, туугандар. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн ушинтип 1-июль 2025 жыл. Туугандар, Фучик шлагбаум жактан курс валютарды көргөзүп беребиз. Кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Биз сиздердин жардамыңыздар менен 155 миңден аштык. Буюрса, катталбай көрүп жаткан бир туугандар болсо, катталып көрүңүздөр. Оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар. Ошону басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар, туугандар. Анда кеттик, кандай болуп жатат, чогуу көрөбүз. Башат KG акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1 10,5 тыйын, тенге 0,167 лира 2 сом, дирхам 22 сом 20 тыйын. Омат акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1 10,5 тыйын. Достор, Люкс акча алмаштыруу жайында: 1 АКШ доллар 87 сом 40 тыйын, 1 евро 101 сом 20 тыйын, 1 рубль 1 10,5 тыйын. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1105 сом болот экен, достор. Казак теңгеси 0,166 экен бул жерде, лира 2 сом. Көрүңүздөр, достор, туугандар. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Ар дайым бизди көрүп, лайктарын аябай басып, комментарийлерди жазып жаткан бир туугандарга ыраазычылыктарды билдиребиз. Эң башкысы, тапканыңыздарга береке берсин.